Tak, tak si zanok tak. Tak dá byl šeus. Масловый да по этого. Шундай жақсы жаңалықтар да болып отырады бүгін. Сіздер мен кісіні бөліп қояйын. Сабастарлы, құрметті так, біз азырқы ұшырда Жалабат обласына қарашту Ахман деген айылда тұрамыз. Бұл Ахман деген айылда бүгін мына жақсы бір самалық болып жатыр. Бұл менен дай бөлішеді. Қандай деп есіңіз бе? Мына ұшыл айылға ел үшін медициналық жақтан қызмат көрсетіп профилактика қатары алдын алып тұрсын деп жаңа ғимарат құрылып, ал ғимаратты құрып еле кетіп қалбастан мына жаңа тез жардам унасын көрдіңер е, ұшылысы менен белек қылышып ашылыш болып атады. Эми қысқача айтып берейін мен, бұл демилгени ар кандай жардамдардын көп колдоосу менен ошол иш чаралардын бири бүгүн болуп аткан иш ушул жерден бүгүнкү ушул жерден ардактуу атоолу Кушанбек Кочкоров тарабынан жакшынакай иштер демилгеленип жакшынакай кызматта иштеп аткан агаларыбыз инилерибиз бар. Баардыгы баякы кыргыздын жакшысыгөрүп дегендей акырындык менен ошо элибиздин жерибиздин шартын түзүп, эң негизгиси ушул жердин жашоочуларына жакшы шарт түзүп биз ошол милдетибизди аткардык деген болот элек. Ошондуктан бүгүнкү кут болсун Мырзахмат, баардык жакшы нерселер келип атат, көрүп атам. Мен дагы азыр эми заман жаңы да, мен өзүм атыман үсөнүптөрдүн артынан бир компьютер берем, чтобы баардык компьютерный базам болсун. Кут болсун, дайым ушу элге кызмат кылергиле. Сиздерди дайым ак халат жандарга таазим этебиз. Силер элдин ден соолугу менен, элдин аракетке баракет болуп ушинтип элдер турмушу менен байланышкан кызматкерсиңер. Ошондуктан эч ким оорубасын, дайым силерге ушу консультация сурап профилактика кылып эле келебизсиңер. Рахмат. Демерчилер экен. Акам кишини алдашып калдым, мен Сайырбай Өзкөрмүн, дурусун эсе. Жаңы кичине көрсөтүп коеюн э. Красканы жыты кете элек, жап жаңы оюнча экен. Кудай буюрса мына элге кызмат кылсын. Бул жүрөк сүйүнтө турган нерселер. Азыр бул жака элдер киргенде ушудан ооз тийтип киргизишет. Иши кылса, урматтуу элдер, бүгүн ушу Ахман деген жерде турабыз. Ахманда билесиңер, тарыхый инсандар чыккан. Токон Ашбаевдин Ахманым, Ахманым деген ырды уккансыңарбы? Ал мына ушул жерде жүрүп аябай настроениясы көтөрүлүп кетип ушуларды чыгарганда анан бул жерден Усмоновдор чыккан. А, Текебаевдин айылы да бул, билесиңерби? Экинчи ирет сөздө чыкканыма кечирим сурайм, урматтуу ахмандыктар. Мал, так маалымат бул өтө маанилүү нерсе да. Мына азыр короче Текебаевдин айылы. Салибаев. Биздин инибиз медицина илимдеринин доктору, профессор. Эң мыкты хирург. Мына кечээни биз могул адам чакырып алып бул жерди көздү келип сүйлөшүп айттык эле, бизди ушул фактын тагдырын мед академияга байлап ушул жердегилер филиал ушу филиал кылууга анан ушул жактан кадрларды бекемдөөгө убада алдык.
Браво. Эми айтайын дегеним, туугандар, ар бир айылдан эле илимдин докторлору чыга бербейт. Ар бир айылдарда, айылдардан эми мына биздин сол жагыбызда турган инибиз эми бүгүндө да билебиз. Бу кеңеште, а кеңеш техник илимдердин доктору, илим тармагында мамлекеттик сыйлыктын лауреаты. Бул өтө чоң сыйлык. Мына ушундай инилерибиз чыгып аткандан кийин мен ойлойм, азыр дагы сурап келсек, бизде мына эртең илимдин доктору болом деп бир айдын ичинде чактайын деген дурус козуйт деген инибиз бар. Чет тилдер боюнча, англис тили боюнча бул дагы өтө сейрек жөндөмдөр. Ушундай жигиттерибиз көп болсун дайым, ушул адамдар гана дүйнөнү өзгөртөт. Мына биздин айылда ушул маалымат үчүн айтып коем беле, Кыргыз Республикасынын саламат сактоо министри, медицина илимдеринин кандидаты Бекмырза Исмаилов чыккан 200 метр бияктан эле. Улуттун жүзү, улуттун лидери болгон Бекмамат Осмонов чыккан мына ушул эле ушул чөйрөдөн, ушул айылдан. Мына ушул жерде 30 жылдан бери мамлекеттин саясатынан бир күн дагы өмүрүн үзбөй кыргыздын сүйүктүү саясатчысы болгон Өмүрбек Текебаев чыккан жана башка канчалаган адамдарды биз бүгүн дагы бир ирет салтанаттуу күндө эстебей коюуга биз болбойт. Ушундай адамдардын саны көбөйсүн дайым. Рахмат сиздерге. Рахмат агалар, талыкпай кыргыз эли үчүн кызмат кыла бериңиздер. Эки имарат бирдейинен ачылып атат, урматтуу коноктор. Ошон үчүн райондук мекеме ишкананын жетекчилери келип отурат эле. Райондук аймактык оорукананын башкы дарыгери Батыр Эшенкулович, ошо акманын уулуна болот. Ошондой эле райондук маданият бөлүмүнүн башчысы сонун ухаларына сөзгө чакырып койсом. Негизинде мына жери байдын эли бай дейт да. Жерлери мына төп түз келатканда көрүп келдик. Так, Бекмамат Осмоновдун үйү мына жер болгон экен. Көп узабай тэг эле жер. Текебаевдин үйү мындан дагы 500 метр. Ага бир Бектен деген саясатчы бир журналист агайыбыз да ушул жерден жана Нышанбек Кочкор. Эми урматтуу элдер, бул жерде эми жакшы жаңылыктардын дагы бөлүшкөнүн билем мен өзүчү. Постоянно эле жаман жаңылык эмес. Өзү кылса болот, кылса болот. Мамлекет бизге эмне кылып берет, эмне кылып берди дей бербейчи. Мамлекеттин бюджетинен сырткары дагы көптөгөн фонддор бар. Аны аркасына сая түшүп көптөгөн бай мамлекеттерден жардам беретинде чын жүрөктөн дейчи, ат түшү баягы тилемчилик эмес, мындай түшкөн акчаларды аркасына сая түшүп арыз жазып тийиштүү документтерин чогултуп нетсе, мына мен атайын алыстап сүйлөп атам. Эмнеге мынабу имаратты мен сырттан көрсөтүп коеюн деп атам да. Мынантип ушундай заң кайган имараттарды салсак болот. Анын сазы келгенсип жана Кучкоров Нышанбек айтмакчы, андан сырткары жана мына айылдагы 80-жылкы 81 бул поколение болуп бөлүнөт го, ошолордун күчү менен ичиндеги имаратты иши кылса мынантип элдер сонун нерсе жасап алсак дагы болот да. Бирок ан үчүн жана ушундай айылдардан көп эле эми кыргыз эр азаматтарынын көпчүлүгү айылдардан чыккандар көп го, ушу айылдан чыгып алып эле анан мүмкүнчүлүктөрдү өзүнө каратып эле анан шагыл завод, анан көмүр завод кылып эле бастыра бербей, мына элге дагы кылып берсе, мына элдер калың эл мына ичип келип батасын берип элге дагы жасаганды билишибиз керек да. Элге дагы жасаганды билсек анан мындай нерселер пайда болот. Любой айылда миллионерлер бар. Сураштырып кетсең ошол жерден чыгып миллионер болуп кеткендер бар. Бирок буга окшогон заңгыраган имараттарды только Зарубежге салышат же Бишкекке частный собственность кылып салат да, анан
дал шакчагылап берет. Элге да жазса болот деген жүргүлүү нерселердин бири да. Эми карапайым эл башында сыйрууну эки эл башчылары болуш керек. Азыр бул айыл аттарын кимдер чыкканын уктуңар го, сыймыктана турган Бекебаевдин эл. Осмоновдор, Бекмамат Осмонов эле деп айтпайм азыр. Неге? Осмоновдордун дагы азыр бала чакалары күчтүү күчтүү жерлерде иштешкен да. Депутат дагы болгон. Анан кечээ жакында жана Акаевдан, Бакиевден бир журналист бар интервью алып атпайбы? Сөзгө чечен. Бекте газетасы бар. Мына ошол киши дагы мына ушулай эле Кыргызстандын саясатын бир бурчун кармай эле турган эр азаматтар чыккан жер. Мен муну эмнеге баса баса айтып атам? Урматтуу элдер, ар бир айылда ушундай эр азаматтарыбыз чыгат. Бирок алар деген шайлоодо эле келип элге жардам берип коюп кетип калышат да. Шайлоодо элечи. Анан трансформатор куруп берип койсо мындайчы шайлоодон өтүп калса чыгарып кеткендер дагы кызматтар бар. Эмиш бир сыйра ушул жакшы жаңылык менен бөлүштүрдүм. Анан өзүм дагы атайын ичине четтеп өзүм оюмду бөлүшкөнгө аракет кылдым. Негизинен мына жер теп тегиз жер. Элдин тартиптүүлүгү. Сен бир сыйра көрсөттүм э? Жана Бишкекте жашагандар үчүн биз медцентрлерге барабыз го. Аттарын айтпай эле коеюн. Чоң чоң заңгыраган. Анын алдында бул көзүбүзгө кичинекей көрүнүшү мүмкүн да, мына прямой эфирде карап отургандар. Бирок мынабу айыл жергесинде карапайым эл үчүн бул өтө чоң имарат. Өтө элге үмүт берген имарат. Эми будан ары балабыздын ичи ооруп калса центрге такси кармап эмес, мына өздөрүнүн частный тез жардам менен турса уже лечение башталат. Көңүлдөрү тынч. Көңүлдөрү тынчыйт. Ушундай нерселерди кылсак болот деген эфирлердин бири да. Кылышыптыр деген эфир, анан эфирдин ичиндеги сөзүм ушундай нерсени биз дагы кылсак болот ар бир элдин уулдары. Ресторан кафели ача бербейчи. Элдин сунушун, сиздин сунушуңузду эске алып, ошо номер 16 үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна ошо Мойдунов Гүлдамидин Мойдунов исминатын уйгарууну туура көрдүк. Анан эми азыр кыскача азыр мен мына эфирди YouTube каналга чыгарам. Подписацияды басканды унутпаңыздар. Комментарий бериңиздер. Анан ошондо бир эмени кошуп чыгарам. Мына жерде Сәмбек Кошковтун бир сөзүн атайын чыгарып коеюн деп атам. Ар бир эр азамат чоңоюп атканда үй бүлөмдү багышым керек, ата энемди багышым керек деп жашчылыкта ойлоп жүрө бербиз дейт да. Бирок мына бир убактарга келгенде, пайгамбар жашка келгенде ар бир эр азамат элин дагы багыш керек деп атат да. Эми бул өтө жакшы сөздөрдүн бири. Көпчүлүгүбүздүн оюбуз ушундай болчу. Ушу бала чакамды окутайын, анан ата энемди карайын, ажыга жөнөтөйүн, анан бир жакшы асабын жасабайын. Жок, эгерде мүмкүнчүлүгүң көбүрөөк болсо, кудайым берип аткан мүмкүнчүлүк болсо, элиңе дагы бак, элиңе дагы ушундай нерселерди сал деген сөз бул. Ушул сөз менен мен эфирди жыйынтыктагым келип атат да. Жакшы калыңыздар. 10 июлдун 2-маусумунда